Кечээ күнү Бишкекте аялдардын эки башка жөө жүрүшү болуп өттү. Анын бири үй бүлөлүк зомбулукка каршы уюштурулган. Кыргызстанда ар жыл сайын 10 000ден ашык үй бүлөлүк зомбулук факты катталат экен. Анда жапа чеккендер дайыма эле сотко кайрылбайт, бирок кайрылганда дагы соттолгон зөөкүрлөрдүн 2,5-3 пайызы гана жаза тартат экен. Экинчи жөө жүрүштү Эмгек министрлиги менен Пенсиячылар партиясы уюштурган. Ага баатыр энелер дагы катышты жана министр өзү сөз сүйлөдү. Анын айтымында, митингге катышкандар улуттук салтты жана тарыхты коргойт жана ар бир төрөлгөн баланын атасы да, энеси да болууга тийиш деп билдирди. Эки жөө жүрүш тең революция үчүн курман болгондордун эстелиги алдында аяктады. Аны эл Уркуя Салиеванын эстелиги деп атайт. Алар ар башка мезгилде өткөндүктөн, митингдер эч кандай кагылышуу болгон жок. Ал эки башка жөө жүрүштүн идеялары дагы бири бирине каршы келбейт. Бирок мындан 3 жыл мурда 8-мартта кыздар жөө жүрүш уюштурганда, бийлик тарабынан уюштурулган, уюшкан жигиттер аларды сабап таратканын эстесек, коомдогу чыңалуу анча мынча жумшарып бараткандай, бирок баары бир бар.